Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр! Мынакей, көптөн бери тартпай калдым эле. Мурунку келген пальтолорду уже сатып түгөттүк. Мына жаңы келди дагы. Шашылыңыздар, арзан баада. Өтө турган тандап атайын. Жакшыларын тандап алып келип атабыз мынакей. Эң мыкты, эң качественныйлары. Жаңы эле келип түштү дагы үч коробка, мына келди, азыр илип атабыз. Булардын мехтери дагы аябай сонун экен. Бул азыр жаңы эле упаковкадан чыкты. Жазылганда дагы пышный болот. Бүт баары натуральный, жакшы. Анан арзан баада кылып атабыз. Үч коробка келди, туугандар. Анан ушул мен Нурсултандын агасы болом, мен анан Нурсултандын эжеси, иниси болом деп саткандар көп болуп атат. Андыктан өзүмө келсеңиздер, мен арзан баада эле кылып берем. Мен өзүмдүн номеримди калтырып коюп атам, ошого чалып келгиле. Нурсултан жок эле, азыр бир жака кетти эле деп саткандар көп болуп атат, туугандар. Ошону да бир айта кетейин. Анан кымбат баада алып алдым, анан Ютубтан мынчага көрдүк эле, мынчага саттыңар деп кийин комментарий жазгандар да болуп атат. Силер өзүмө келбей эле алып кетип алып, ошондойлор болуп атат да. Ошону айтып коеюн. Бааларын келсеңиздер, өзүм арзан баада кылып берем. Ютубтан көрүп келдим десеңиздер эле болду. Өзүмө келсеңиздер эле. Азыр үч коробка. Азыр бир коробкасын ачтык. Мынакей, бир коробкасын ачып илип атабыз. Кийин коробкаларын дагы тартабыз азыр. Колдору чечилгендер, колдору түз чечилбегендер. Ушул цвет быйыл мода болуп атат. Аябай жакшы цвет. Бул жака бизон цвет деп. Ошон үчүн ушул цветке дагы заказ кылдык. Видео экранды сатып атсаң, айта койбойсуң. Новинка пальтолор ушундай колдору чечилет экен. Могул жериненчи кыскартып дагы кийсеңер болот экен. Мындай өңдөрү коричневый бизон. Кайсысы? Мына дагы бир коробкасын ачып атабыз. Көрдүңүздөр анда жаңы келген пальтолорду. Азыр илип бүткөндөн кийин дагы жакшылап дагы тартабыз. О, 42-ни да бергин, Эмилге алмаштырып. Кийинки репортаждан көрсөңөр болот. Кийинки чыгарышыбыздан. Азыр дагы кыскараак кылып тартайын, а то зеригиштүү болуп кетпесин. Каналга жазылабыз. Суроолор болсо, WhatsAppтан кайрылсаңар болот. Инстаграм баракчабыз Дордой Бишкек деген инстаграм баракча. Анда эмесе көрүшкөнчө, туугандар, рахмат. Азыр илип бүткөндөн кийин дагы тартабыз. Жакшы.